Урматтуу кесиптештер, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу депутаттар. Акыркы 2 жылда мамлекеттин бүт ресурсу, миң деген милиционерлер, жүз деген улуттук коопсуздук кызматкерлери, ондогон прокурорлор жана соттор бүт мамлекеттин энергиясын, кубатын жана рычагын ата мекен менен күрөшкөнгө жумшады. Ким жеңди? Айганда ким жеңди? Бар жеңилди. Биринчиден, Кыргызстан азыр Орто Азиядагы бюджети Афганистанга тең келип калды. 40 жыл согуш болгон өлкө менен тең келип калдык. Ар бир 4-чү Кыргызстандын гражданини 10 эсе боюнча ачка жашайт. Алар биз ичкенде тамак иче албайт. Алар биз кийингенде кийине албайт. Алар джип эмес, маршруткага түшкөнгө акчасы жок. Акыркы 3 жылда Кыргызстан 193 өлкөнүн эң мамлекеттүүлүгү жок болуп бараткан 40 өлкөгө кирдик. Мына оппозиция менен күрөштүн аягы эмне кап келди? Мен сизден Мухамбетқали Дүйшекеш бир гана нерсени суранам. Сиз мамлекетчил инсансыз, государственсиз. Могу жыртык көпүрө, үстү жабык мектептин баары бир эле учурда бүтөлөт. Баарыбыз биригип мамлекеттүүлүктү бекемдейли. Мамлекеттүүлүктү бекемдебесек биз биякта депутат болуп эмне турабыз? Сиз премьер-министр эмне келип атасыз? Эгерде ушул тенденция урана берсе, эртең кыргыз мамлекетин же сырткы чоң мамлекеттер башкарып калат. Же диний экстремисттер башкарат, же бир саясий бандиттик топ келет. Бул эң ыйык, бул биздин мамлекетибиз. Ошонун алкагында мен сизге бир 5-6 сунуш айткым келет. Биринчи маселе тышкы карыздар боюнча бул карыздарды инвестиция алмашуу боюнча программа бар. Бириккен улуттар уюмунун чакырыктары, улуттук дүйнөлүк банк. Биринчи вице-премьерде ошонун башында комиссия түзсөңүз, карыздарды экологияга алмашуу, карыздарды билим берүүгө алмашуу, карыздарды ооруканага алмашуу проектиси менен иштесек, биз жакын карада карыздарды бир кыйла азайта алабыз. Экинчи, кээ бир премьер-министрлер айтып атат, 4% ички дүн продукция өскөнү, бул ар бир кыргызстандыктын чөнтөгүндөгү акча 800 сомго өстү деген сөз, ошодо өсүшпү? Экономика 7% өскөндө гана кыргызстандык чөнтөгүндө акча 4000 сомго өсөт. Ошон үчүн 5%га чейинки өсүүнү мен өсүү деп эсептебейм. Үчүнчү маселе экономикалык адалдаштыруу. Казакстан, Россия ошого барды го. Биздин азыр көмүшкө экономика бул 40%дан 60%га чейин. Эгерде биз экономикалык амнистия кабыл алсак, биздин ички дүн продукция 360 миллиард эмес, 500 миллиард сомго келет. Ал эртең реинвестиция болот, ал салык төлөп баштайт, ал жаңы жумушчу орун баштайт. Анан кийин, алейкум калыш, мы с вами еще 3 года тому назад, это по нашей инициативе, писали закон по дальнейшей либерализации экономики. Кыргызстан экономиканы либерализацияны алдыга жыла албайт. Ал боюнча телемедициналык законубуз бар, өкмөт эмесинин тыянагын берип айтат. Ысык көлдү медициналык зона жөнүндө жарыялайлы деп законубуз бар, өкмөт тыянак бербей атат. Мыйзамга бут тоскон, ошо өкмөт силер болуп атпайсыңарбы? Сиздин мүнөзүңүзгө жарашпайт жана пиар компания. Ушул Кыргызстандын айылдарын аласаңыз, премьер-министр болуп жүрүп тээ ат башынын чилдесине тоңбогон премьер-министр бир премьер-министрби? Премьер-министр болуп жүрүп күндүн ысыгында, кулунду да же таш көмүрдүн ысыгын көрбөгөн, же могу жердеги эң четки айыл Камышановканын чиркейине чагылбаган киши да премьер-министр. Ошолор шордуу премьер-министрлер, бүт өмүрү конторда өткөн премьер-министрлер болуп, шордуу премьер-министрлер. Жок дегенде бир айда 2 жолу кыргыздын айылдарын аралап койсоңуз, мына биздин жанагы эң кедей айылдар ошол жакта жатат. Андан кийинки менин сунуш кылганым ВСП плюс деген бүткүл Европа өлкөлөрү колдогон программа бар. Биз ошол аркылуу 100 миллион доллардык товарды Европанын рыногуна өткөзөт алат керек. Бул боюнча өкмөт иштиктүү, далилдүү, жигердүү сунуштарды алып барылган жок. Андан кийинкиси жок дегенде бир тармакты реформа кыла алалы. Мен МВД-га келген жигитти Жунуш Алиев генералды абдан колдойм. МВД-да аброю бар. Бирок сизге ишениш кредити жогору, бирок убактыңыз өтө аз. 3-6 айда сиз МВД-ны реформа кыла албасаңыз, анда биз чоң талап коюп баштайбыз. Себеби МВД реформа болот дегенине президентибиз айтканына 2 жыл өтүп кетти, парламент айтылганына 6 жыл өтүп кетти. Ар бир күн кымбат болуп атпайбы? Ар бир өмүр кымбат болуп атпайбы? 8 ай мурун ушул жерден ата мекендин 5 баласы чырылдабайт деле, ой, сабар жубак атынып бышалек экен. Кое турбайсыңарбы? 40 кадам дегени бул 40 жомок окшош экен десек болбой, бекиттиңер эле го. Кайран короогон 8 ай өмүр.
Кайран 8 ай өкмөттүн иши пиар компанияга кетти го. Ошону түшүнүш үчүн 8 ай керек болду го. Биз кызматтан ал дегендерди 1 жыл митингде жүрүп, 1 ай мурун алдыңар го. А 1 жыл мурундан ара калсаңар, экономикалык жактан алдыга кетет элек го. Бюджетибиз Афганистан деңгээлинде түшпөйт элек го. Азыр биз Орто Азиядагы эң чабал, алсыз, мамлекеттик институттар өтө начар иштеген. Мамлекеттик чиновниктердин деңгээли өтө төмөн жана мыйзамдуулукту сактоо жагынан Африканын өлкөлөрүнө тиркелген өлкө болуп калдык. Биз 96-98 жылы мыйзамдуулук боюнча Чехиядан келе жеткен элек. Ишенбесеңиздер ошол эл аралык индексти караңыздар. Ошон үчүн азыр бул партияга иштеген тиги коалиция, оппозиция дебей, баарыбыз биригип мамлекеттүүлүктү чыңдайлы. Андан ыйык нерсе жок. Мамлекет болгон үчүн жерде отура атабыз. Мамлекет болгон үчүн биз депутат болуп келдик. Ал майда чүйдө маселе, ал кеси чечилет, кеси чечилбейт. Бирок эгерде мамлекеттүүлүктү бекемдей албасак, сактап кала албасак, анда бул дагы миң жыл кыргыздын арманы, дагы кыргыздын миң жыл шору болот. Ошон үчүн биздин сиздерге жүрөгүбүз ак. Сиздин программада популизм жок жана прагматика жакыныраак. Ошонун ишке ашырышына биз жакшылыктарды каалайбыз.